Өткүрбек Асылбекович, 2019 жылдың 26 айында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтому чыккан. Бул КТ Мобайл боюнча түзүлгөн убактылуу депутаттык комиссиянын ишинин жыйынтыгы боюнча. Анда башкы прокуратурага бир нече тапшырмалар берген. Ошолордун аткарыш жөнүндө айтып бериңизчи. Ал боюнча 3 кылмышчы козголгон. Бүгүнкү күндө бардык кылмыш иштери боюнча тергөө бүтө эле экен, тергөөсү жүрүп жатат экен. Эсептөө палатасына дагы токтом менен дайындалган. Ал эсептөө палатасына жыйынтыгы чыга элек. Ошонун негизинде бүгүнгө чейин бул созулуп келатат. Анын жыйынтыгы чыкса бардыгы боюнча биз тергөө органы тарабынан тийиштүү юридикалык баа берилет бардыгына. Кимге иш козголду эле? Жок, бул факты менен РП катталып атат 3 материал тең. Ошол боюнча жүргүзүлөт. Сизде анда толук маалымат жок экен. Дагы бир сыйра карап чыгыңыз ошол токтомдо. Ал жерде аябай жакшы анын корутунду бар. Корутундуна карап чыксаңыз, бүгүнкү күндө КТ Мобайл банкрот. 345 миллион сом акча бөлүнгөн виртуалдык уюлдук оператор 1,5 жылда иштейт деген иштебей калды. Орусча айтканда 345 миллион сом ветерге, кыргызча айтканда бекерге чачылды. Бюджеттин акчасы максатсыз пайдаланды, бирок иш козголгон жок. 1,5 жыл өттү. Бул боюнча карап чыгыңыз. Бул 345 миллион сом акча менен эксперимент жасабайт да. Булар виртуалдык уюлдук аппараттар саламды ачты, салам алек салам болуп калды. 1,5 жылдын ичинде 18 миң абонент деген бул жок деген сөз. Бул 345 миллион сом акча, омин, Аллаху акбар, жок, өлдү. Экинчи бир кылмыш иши бар, сиздер козгоп, анан каржы полициясынан жөнөткөнсүңөр, 2 жылдан бери эч жака жылбай турат. Бул номер 150-18-111. Бул Phonex Сем Мобайлга, Сем Мобайлдын Нур Телекомго, Ошкага өтүшү, жыштыктардын өтүшү боюнча кылмыш иши козголгон, бюджетке 1 миллиард сомго жакын зыян келген. 2 жылдан бери эч жыйынтык жок. Ушул боюнча айтып бериңизчи, эмне үчүн 2 жылга чейин 1 миллиард сом зыян келсе, иш козголбой турат? Рыскелди Чынбекович, могу 345 миллион боюнча мен иштерди билем. Бул жерде Финполициянын дагы тергөөсүнүн башчысы отурат, ал да жооп берсин. Азыр бүгүнкү күндөгү ушу статьялар боюнча козголгон кылмыш иштери боюнча мыналардын баардык кылмыш иштердин баардыгы ачык болуп кайрында окулуп атат. Баардыгы боюнча реалдуу чечимдер кабыл алынат. Соттун палатага дайындалган боюнча, соттун палатаны дагы биз суранабыз, эртерээк бүтүп берилет. Урматтуу Өткүрбек Асылбек, сизге көп маалымат жок экен. Бакир Дулач, сиз жакшы билесиз. Сиз экөөбүз менин кабинетимде да сүйлөшкөнбүз. Айткан тергөөчүңүз. Айтыңызчы, эмне токтоп турат иш? Рыскелди Чынбекович, бул суроо боюнча сиз менен дагы фактылар боюнча сүйлөшкөнбүз. Бул жерде эки жактамалуу мыйзам болуп турат да. Биз ошол частотаны кайтаганга аябай аракет кылдык. Тергөөчүлөр менен группа түзүп алып, консультация кылып, 2016 жылы өкмөттүн токтому менен пилотный проект боюнча 3 частотага уруксат берилген сатканга. Ошондой 1 миллиардка жакын акчага сатылган. 3 эле частотага берилген да, жыштыкка. Анан ошол жерде башка жыштыкка пилотный проект менен сатууга мүмкүн эмес деп чыккан. Ошонун негизинде бир частота сатылып кетет. Сиз айткан. Сатылбайт да, бекерге берилет. Бекерге берилет. Бекерге Phonex 1000 сомго берилди дебейсизби? 896 миллион сом. Бирок мыйзам боюнча мыйзам күзүндө келип атат, күчүнөчү. Бирок мыйзам боюнча жок, бул жерде биз ушул момент бизде аябай кармап атат да, спор. Мыйзамга да туура келип атат. Туура келип атат. Биз ошону азыр дагы кайрадан текшерип чыгып атабыз. Эми бир граждандык негизде сотко кайрылып кайтарсакпы, биз аябай кызыктарбыз. Кызыктар болсоңор 2 жылдан бери эмнеге иш жылбайт дейт? Жок, иш жылган ошол юридикалык баа бере албай жатпайбызбы?
15 milyon dollar акча ортодон омийин болуп кетти, оп деп кетти. Ошолор отурат берди жүрөт. Эмнеге отургузбайсыңар түрмөгө? Жок, буга түрмөгө отура турган адам жок болуп атпайбы. Бул жерде мен сизге айтып атам, бизге кызыктырат, мен кызыктарбыз биздин служба. Шуну частотаны кайра өзүнүн ордуна койгонго. Бирок азыркы кезде дагы бир консультация кылып иштеп атабыз. Түшүндүм. Өткүрбек Асылбекович, бир жигитиңизди жибериңизчи, мен сизге ДСП материалдардын баарын берейин. Жанагы Семи Мобайл менен КТ Мобайлдын директор бирлигиши Мамбетакулов Нурбек деген. Мына ушул баланын айынан мамлекетке 1,5 миллиард сом түшпөй калды. Мына коррупция, мына факт, мына акт. Факты бергиле, факты жатат. Иш жок. Рыскелович, сиздин фактыларыңызды түшүнтөм. Мен сиз дагы фактылар менен берсеңиз, тергөө ошончо тергөө фактылар аныктап чыксын. Айтып коюш оңой. Ушунча миллион мамлекетке зыян келди. Аны баары тактап чыгайлы, ошончо тергөө болуп атат. Фактын бериңиз, ошону көрөлү. Эгер сиздики далилденсе, ошонун баарын жоопко тартайлы андачы. Тергөө деле жөндөн жаткан жери жок да. Значит, экспертизада маселе болуп атат. Значит, мыйзамдардан маселе болуп атат. Ошонун жыйынтыгы менен бир актуал бир мыйзам чечим кала албай атат. Мунун баардыгы бизде окулат. Азыр бүгүнкү да кайрадан карап атабыз кече фактылар менен. Сизге түшүндүрүп атам. Ошо айткан фактылар сизге жөнөтөбүз, бериңиз, карап чыгабыз ошонун баарын. Кошумчалап коюп. Сиз азыр мындай айтып атасыздар, Рыскелович. Биз атайын эле бекитип алып мунун баарын чыгарбагандай кылып атасыз. Иштеп атабыз биз да балдар да. Өткүрбек Асылбекович, сиздин орун басарыңыз Нурлан Дардаңов мага кат жазып атат. Ушул иш боюнча Дамир Сагынбаев кат жазып атат. 10 секунд. Исмаилов мага кат жазып атат. Сагынбаев мага кат жазып атат. Булардын баардыгы менде турат. Президентке дагы тапшыргам. Бирок иш жылбай атат. Мен ошону айтып атам. Сиз өзүңүз кызыктар болуп кааласаңыз мен сизге берейин өткөр копиясын бар. Карап чыгыңыз. Бериңиз.